жалгыз терек айылында жалгыз умут болуп таң аткан, Кудайдан сурап алган кызым деп, атасы Суран деп ат койгон. Эки жашта энесиз калган кезде тагдыр эрте сынап баштаган. Кыйын күндөр көз жаш менен өтсө да, жүрөгү сынбай бекем таштаган. Суран апа, акеле чекенели, мерим менен жарыткан өмүрдү, элге кызмат, балага сүйүүзүң болдуң аялга үлгү. Атасы эркек ишти да үйрөтүп, күчтүү кылып кызын чоңойтту. Колу эптүү, жаны чыдамкай, эмгек менен тагдырын оңдотту. Ак талаага келин болуп барганда, ак халат кийип элге да бар. Аз билими чоң жүрөгү менен, 7 класстан медайым атанган. Суран апа, сабырдын өзү, түн уйкусун элге бөлгөн жан. Орууну жеңип, үмүт берип, ак жол ачкан ар бир таң. 3 кыз 6 уул 9 бала, бир эненин жүрөгүндө өскөн. Тарбиясы терең билим болуп, бүгүн элге кызмат өтөп жеткен. Небере чөбөрө тегерегинде, сый урматка бөлөнгөн өмүр бар. Өмүр жолу үлгү сабак болуп, калат элдин жүрөгүндө дастан бар.